Таш көмір шаарына жакын жерде салынып жаткан цемент заводунун курулушу 2007-жылы башталган. Бул долбоорду иштеп чыгып, ал жерден чыга турган цемент рудасынын сапатын аныктоого эле 10 жылдан ашык убакыт кеткен. Экономисттердин эсептөөсүндө завод ишке кирсе, жылына 800 000 тонна цемент өндүрө алат. Цемент заводу ишке кирип калса, миңдеген адамды жумуш менен камсыз кылып, жылына 1 миллиард сом мамлекеттин бюджетине салык төлөйт. Учурда завод 40% курулуп бүттү. Каражаттын көпчүлүк бөлүгү насиянын эсебинен жабылган. Курманбек ЖЧКсы Айыл банктан эле 5 миллион доллар насия алган. Бүгүнкү күндө кредиттин пайызы эле төлөнүп жатат. 2021 жылдын күз айларында кредиттин негизги суммасын төлөш керек болот. План боюнча август-сентябрь айларында завод бүтүп ишке берилиши керек эле. Завод толук кандуу иштеш үчүн дагы 18 миллион доллар керек. Кубанычбек Жумалиевдин аракети менен Кытайдан инвестор чыгып, инвестиция салууга макул болушкан. Азыркы учурда 240тан ашуун машинеге жүктөлгөн заводдун шаймандары чек арада Кыргызстанга кире албай турат. Жумалиевди камакка алган күндөн баштап заводдун курулуш иши токтоду. Келечеги кандай болот белгисиз. Заводко жумушка киребиз дегендер акыйкат чечим чыгып, завод иштейт деген үмүттө саргарып күтүп отурушат. Мен балдарым Россияда иштеп жүргөн эл мигранттар катары эле. Анан пандемияга байланыштуу алар да келишкен. Ушу завод иштеп кетсе, биз дагы иштейбиз деп балдарымды, мен өзүм кошумча болуп балдарым кетирбей аткам. Ушуга иштейсиңер деп аябай күтүп атканбыз. Чоң үмүт менен. Мамитов Жумалиевди жалган жала менен камап койгонуна аябай өкүнүп, ушинтип кайгырып атабыз биз. Ушу президенттен суранат элек. Ушуну акыйкат чечим кылып, Жапикеевдин жаласы менен жаап камап койгону өкүнөбүз. Ошого акыйкат чечим кылып, ушу Жумалиевди чыгарып беришине биз колдоо көрсөтсө деп келип атам. Кубанычбек Жумалиевди камакка алуунун артында кандайдыр бир кызыктар күчтөр турган сыяктуу. Алар ушундай жол менен курулуп жаткан заводду өз колуна алгылары келип жаткандай. Мындай рейдерлик ар бир бийликтин учурунда болуп келген. Бирок жаңы шайланган президент Садыр Жапаров андайга жол бербейт деген үмүттө өздөшөт заводдун кызматкерлери. Садыр Жапаровго, Камчыбек Ташиевке, Зулушев, ген прокурор Зулушевка кайрылайын деп келдим. Урматтуу Садыр Жапаров, Камчыбек Ташиев, Зулушев, мен Кубанычбек Жумалиевди, силер Сыймык Жапыкеевдин туура эмес агитация кылган сөзүнө ишенип камап койгонуңар бул эң чоң туура эместик деп ойлойм. Анткени ал деген канчалаган адамдарга жумуш таап берип, жумуш менен камсыз кылып атат. Элдин баардыгы ошол жумуш менен иштеп аткан. Анан кийин жалган жала менен туугандарынын мүлкүн кошуп эле бунун байлыгы деп айткан туура эмес. Жумалиев деген эң кыргызга белгилүү академик, профессор, жакшы оор басырыктуу, жакшы адам, элдерге бирөөгө жамандыгы жок, эч кимге немеси жок, элди туура эле камсыз кылган. Академик Кубанычбек Жумалиев тууралуу айтсак, өткөн жылдын жай айларынан бери Жумалиевдин дарегине ар кандай чагымчыл аракеттери болуп келет. Анын мүлктөрү боюнча кылмыш иши козголуп, бирок ошол учурда дагы, кийин дагы эч кандай кылмыштын белгилери табылбаганына жалпы кыргыз эли күбө болдук. Бизге ушул Кубанычбек Мырзабековичке коюлуп аткан могу статьялар, коррупция, анан кийин лицензия деп ошолор биз түшүндүксүз болуп атат да бизге. Ал кишинин эч кандай, мен как юрист катары сезип билип турам, эки канча жылдан бери коррупцияга эч кандай тиешеси жок болгон күндө бүгүн эле бул бийликке келгенде кандай бул коррупцияга аралашып калат экен. Анан кийин лицензияны ал киши бербейт да. Ал киши эч кандай лицензияга да тиешеси жок бул жерде. Биз агабызды ак деп ойлойбуз. Бийликке мен кайрылып кетет элем, ушул акыйкат тергөө болуп, анан бир эле ушул биздин агабызды көрө калып эле башка кишилер көзүнө көрүнбөй калып атат да. Саясий өңүттө болуп аткандай болуп атат да. Канча деген кишилер жүрөт. Жумалиевден бай адамдар жүрөт керек болсо. Алар үчүн текшерилбей эле кайра Жумалиев текшерилиш керек.